Рахман байке. Адаттагыдай шаймандарын алып алма багына көздөй келе жатат. 13 гектардан турган бул бакчада алманын 7 түрү бар. Жыл бою ушул бакчада тер төгүп, ак эмгектин арты менен багбанчылык өнөрдү аркалап үй бүлөсүн багып келет. Мындан тышкары чакан мал кармап, азык-түлүккө керектүү өсүмдүктөрдү да өстүрөт. Кызарып бышып турган алманы шагынан аярлап үзүп алып, тамшанып жегенге чейинки мээнети абдан көп экендиги баарыбызга маалым. Дегенибиз суугат маселеси, ар кандай илдеттер, курт кумурска сыяктуу зыянкечтерден коргоо жана бутоо иштери тууралуу болуп жатат. Азыркы учурда Рахман байке калган каткан алмаларды терип, жазгы ишти жеңилдетүү максатында бутоо иштерин жүргүзүп жаткан экен. Түшүмдүн жакшы же начар болуусуна туура бутоо да чоң таасир этерин айтат. Андыктан эрежесине ылайык бутоо зарыл. Эрежелер мындай, өзү негизинен жанагыдай чашадай кылып туруп, ортолук ачык болуш керек. Бактыкы арасында чыккандар арасында чыгып тереле турган болуп, анан шактар бирине бир кайчылаш болуп калбаш керек. Эч убакта биз ошондон сактаныш керек. Алманын ортолору мүмкүн болушунча шактар суюк, а моундай ичине карап кеткен шактарды алабыз дагы. Негизинен биз сыртына карап өстүрүшкө аракет кылабыз да, сыртына карап өстүрүшкө аракет. Мына могу жерде да бар экен, муну ичине карап кеткендерди алабыз. Могу ал жакта каршылык кылчусу жок экен, муну калтырсак болот. Ондай кылып туруп шалаңдатып ачабыз. Күзүндө алманы жыйнап алгандан кийин жазга чейин жөн гана таштап койбостон зыянкечтерге каршы дары дармегин чачуу зарыл. Бул иштердин баарын күзүндө жасоо керек экенин айтат. Анан да каарманыбыз кайсы препараттарды колдонуш керек экенин да бөлүшүп өттү. Кышкы даярдыкка эмки жылкы бизге түшүмдүүлүгүн жакшы алыш үчүн бирден бир бизде бор деген элемент бар. Бул өтө биз көпчүлүктө багбандар анча маани бербейбиз, бирок бул элементтин орду өтө керектүү. Ошол бор элементти биз күздө толуктап бериш керек бакка. Ошон үчүн мына бул компаниянын азыр ушул дарыктары менен иштеп жүрөм. Мен азыр ушуну да чачабыз, бул менен чачылабыз. Бул кийинки жылка мындайча айтканда азык болот да. Андан кийин алмаларда жатып калчу жанагы клештер бар, шитовкалар бар, оорлор, алардын дарылары бар, алар менен дарылайбыз. Андан сырткары өтө катуу суук болгондо сууктан сактап алманы калап калыш үчүн мүмкүнчүлүк болсо мынау эң сонун дары бар, суперотриан деген, муну да колдонсок болот. Ушунун баардык жасалган эмгек келерге жыл бизге сөзсүз өзүнүн натыйжасын бере турган нерсе. Алманын терип калып кала биз калтырып коймошубуз керек. Андан сырткары азыр күздүк суу дейт, аны сугарышыбыз керек. Өтө зарыл нерсе күздүк суу. Тоң түшкөнгө чейин сугарышыбыз керек. Колдон келген бар дары дарек менен азыр пайдаланып калыш керек да, ушу алманы кийинки жылга даярдаш керек. Багбанчылык өнөр атасынан калганын айткан Рахман байке алма өстүрүүнүн сыры мээнеткечтикте жана ар бир иштин өз эрежеси менен аткарылгандыгында дейт. Ал эми жыйналып алынган түшүмдү дүкөндөргө, базарларга алып барып өткөрөт. Кылганың катуу болсо, жегениң таттуу болот демекчи. Ар бир жумушту ак эмгек маңдай тер менен жасасак, өз убактысында сөзсүз үзүрүн көрөбүз. Азирет Осмонов, Алтынбек Сакиев, Таңман Айберүсү.